Дядь Колянын бир тууган кайниси бар. Дамир мырзанын атынан 20 000 теңге. Дамир жаке, бир эки ауыз сөз айтып коюңуз энди. Ал, ассалаумағалейкум, балуандар! Бізде қазақша енді балуан дейді. Тура, тура. Тақымдарың мықты болсын, білектерің күшті болсын, Алла Тағалам денсаулықтарыңды мықты қылсын. Әрдайым осындай ауылдарыңда той бола берсін, той тойға ұлассын. Сол, Рустам, енді Алла қаласа, келесі жылы бесік тойға келейік. Ой, рахмет, рахмет, жаке. Сиздин калтаңызда акча көп болсун, биздин ауылда той көп болсун. Рахмет. Сиз келе бериңиз, биз ойнай беребиз. Рахмет. Амин, амин. Эй, кара торган сен. Рахмат, рахмат, рахмат. Анда эмесе алдыда турган аламан байгени баштайлы, калган биз приздер азыр келет, командага таркатайлы. Амин. Барыңыздар аман болуңуздар, жолугушуу жок, аман эсен барыңыздар. Кайсыл айылга барып түш. Алла ыраазы болсун барыңарга. Ыр чыры жок, жакшы оюн өткөрдүңөр. Анан ушул жерде уюштуруп берген могу уюштуруучуларга да чоң рахмат, жалпы баарына тең. Көк бөрүнү өнүктүрүп аткан мына жерде жүргөн мына федерациянын балдарына дагы чоң рахмат. Жалпы уюштуруучуларга, көрүүчүлөргө, могу аргас жактан келип аткан көрүүчүлөрдүн баарыңарга рахмат. Жездем менен эжемдин кадырын сыйлап, Рустамдын кадырын сыйлап келгениңиздерге чоң рахмат. Рустам дагы ушул эме боюнча жүрөт. Жалпы Чүй атынан, сиздердин атыңыздардан намысты коргоп жүргөн бала болсун ар дайым. Каерде жүрсө да намыс менен жүрсүн. Ошол баарыңыздарга рахмат. Биринчи команда уткан силерге да чоң рахмат. Байгеңер кут болсун. Мындай байгелердин, Алексеевка командасын, мындай байгелердин көп көбүн илингиле дагы. Кудай Таалам силерге ден соолук берсин. Атыңар чарчабасын, жүгүрө берсин. Амин. Рахмат, рахмат, рахмат. Дядь Колянын бир тууган бажасы Пика жездеге рахмат. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар. Жана Пика жездебиз ушу 7 күндөн бери сүйүнүчү коюнуна батпай. Районунан келип, аксакалдар келди деп, өз колу менен бир улак дейт. Дядь кел коюңузчу, дядь Колянын атынан. Өзүңүз бир эки каалоо тилекти айтып, үйгө барып мына улакты жакшынакай кылып туруп жеңиздер. Келиңиз. Урматтуу той ээлери, алган келиндер бактылуу болсун, балдар бактылуу болсун, ардагы той үстүндө жакшылык кылгыла. Ал эми мына бүгүнкү кыргыздын чыраалуу уулдары, жоон билек кыргыздын балдары бүгүн жакшы оюн көрсөттүңөр. Эч кандай кырсыгы жок, уруш талашы жок, жакшы оюн көрсөттүңөр. Алган байгеңер куттуу болсун, дайыма ат жалында аман эсен болгула, кыргыздын намысын колдоп, коргоп жүрө бергиле. Бүгүнкү кызмат кылган мына Азизке, сага да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун сага, рахмат. Мына Бул убакты менден кийин район аксакалдарына мен өзүм колунан тапшырып коеюн. Дүркүрөгөн кол чабуулар, дүркүрөгөн кол чабуулар. Кой, кой, карачы. Ой, жеңе, Аполлон аттуу аты менен. Ал эми мен ортого чакырып коймокчумун. Ортого чакырып коймокчумун. Москва районунун Көк бөрү федерациянын президентин Алтынбек мырзаны. Келип коюңузчу, Алтынбек мырза. Өзүңүз келип бир экинчи орунду өз колуңуз менен тапшырып, 1-май курама командасын куттуктап жана баардыгыбызды куттуктап коюңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү тойдун катышуучулары, көк бөрүчүлөр. Коля байке, жеңе, тоюңуздар кут болсун. Рустам инибиз, келинибиз өтө бактылуу болсун. Жаман жерден алган оксуңар. Төлөк атанын урпагынан алып атасыңар. Төлөк менен Спартакты мына бириктирип куда болуп атасыңар. Ошо кудалык миң жылдыктан болсун. Ошо бүгүнкү айтылып аткан, берилип аткан буга чейинки бата каалоо тилектин баары кабыл болсун. Кудай буюрса, биз Миша Рустамга ишенебиз. Кудай буюрса, Рустамдын да билегине күч берсин Алла Таала. Кудай буюрса, ушу Чүйдүн атын чыгарып, сары өзөнгө тартып жүрөт, Кудай буюрса. Ошол эки жаштын тою кут болсун. 1-май командасы, досум өзү келип алып бу жерде. Нуру. Байгеңер кут болсун. Билегиң күч, күчсүз жеңет. Күчтүү. Алла ыраазы болсун силерге да. Алыс жерден келип байге алып атасың, байгеңер кут болсун. Ошол келе жаткан баарыңарды жаңы жылыңыздар менен, Кудай буюрса, ушу келе жаткан жаңы жыл жакшы жылдардан болуп, Көлөк эке, жеңе, Кудай буюрса, келаткан жаңы жылдын ичинде, Кудай буюрса, уул тойго же болбосо жентек тойго келели, э. Амин. Омин, омин, омин. Москва району Көк бөрү федерациянын президенти Алтынбек мырза жаңы эле болду. Ал эми мынакей Рустам Малашенконы Малашенко кылган, Рустам кылган жана Рустамды Рустам кылган ушул аю атка бүгүн, Кудай кааласа, өкүл атабыздын атынан зың кыйган кыз Ер Токум. Рахмат, рахмат. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар. О, байке. Ал эми мыкты, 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 мыктынын мыкты десек, жаңылбайбыз. Кудайга шүгүр, эртеден бери 20 команда кулакка аз угулса да, эртеден бери айтып келатам, жакшы ар бир оюн. Будан 6-7 жыл мурун 2 мүнөт, 5 мүнөткө жетпей эле бүтүп калчу эле, жана 40 жаштан өтүп калгандан кийин сыяктуу да. Азыр, Кудайга шүгүр, жаңы үйлөнгөн жигиттей каждый ыңар 10 мүнөттөн бери ойноп келатасыңар, 10 мүнөттөн дополнительно, жекеме жеке. Кудайга шүгүр, ал ошо командалардын ичинен мыктынын мыктысы болуп Шамил аттуу баланы ортого чакырып коелучу. Мыкты оюнчу, Стретика курама командасынын оюнчусу Шамил, келип койчу. А биякта турбайбы Шамил? Өзү да кара тору, аты да кара тору, бири бирине окшошкон. Мына, молодец, молодец. Мына атайын Москва районунун Көк бөрү федерациянын президенттери келип, мына жанатан бери акылдашып, кимге, кимге, кимге деп, өкүл ата Чыңгыз өкүл атабыздын байгеси сизге буйруптур. Байгеңиз кут болсун. Колдо эчтеке жок, карабаңыз. Колдо 100 доллар биякта келет. Колду карап атпайбы, минтип болуп буйрусун. Тамаша, тамаша, тамаша. Чыңгыз өкүл атабыздын 100 доллары сизге буйруду. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабып коюңуздар, кол чабып коюңуздар. Кана, ошентип байгелер жатып эле жакындап калды. Бересизби же бербейсизби, ачыгын эле айтыңызчы. Берем. Тамаша, тамаша. Кел, Шама, эми 100 долларды алып кетип каласың, келбейсиң да. Келгенде айтып, 50 долларды ортого таштап, сен тилек айтып. Бата айтсын, 2 жашка бата айтсын. Жакшылап туруп бир каалоо тилек айтыңыз, жакшылап туруп бата Бата айтыңыз. айтсын, Инстаграм бата. баракчасынан сизди көрүп жүрөбүз. Кана, Шама. Баа берип жүрөбүз. Кене, жанагы кене. 1 сом 50 тыйын деп лайктардан басып жүрөбүз жүрөкчөлөрдү. Шама, силер. Рас, рас. Көлөкө, жеңе, той кут болсун. Күчпейиңиз болсун. Буюрса болот. Биз сыймыктаган жигиттер да болсун, э. Район намысын коргоп келатат жалгыз бала. Чындап келгенде, ушу райондон чыгып мыкты бала болду, э. Үйүңүздөрдө ар дайым жакшылык эле отурсун, Көлөкө. Жеңе, э? Тойлорго эле келип турайык. Жакшы оюн болду бүгүн. Чындап келгенде, уруш талаш жок. Келгениңиздерге чоң рахмат баарыңыздарга. 10 000 деп алакан жазып койгулачы. Бул бала бир эле оюн эмес, бир эле өзү менен эмес, баталары менен деле белгилүү. Коюңузчу. Келинди да бата менен алган. Көлөкө, эмне жыл, Кудай кааласа, беш той керек ушул жерге, э, баарыбыз тең кубанычта. Омин. Болду, коротко, ясно. Жеңем турда жемесе да бирдеке айтмак. Рахмат, рахмат, рахмат. Анда эмесе рахмат. Анда эмесе бүгүнкү тойдо үчүнчү орунга ээ болгон Спартак курама командасына Москва районунун Көк бөрү федерациянын президентинин өкүлүнө, вице президентине, эртеден бери колунан телефон түшпөй өз өзүн тартып турган Гатмишаны чакырып коелу. Келип коюңузчу. Кел, Көлөкө, жеңе. Тоюңар тойго улансын. Рустам баладай ушул көк бөрүгө арнап ушул бала киптеген Московский районду жакшы коргоп келатат. Көз тийбесин, сөз тийбесин. Ушул тоюңар тойго улансын, жакшы той өткөрүп атасыңар. Буюрса, мынакей. Ушул тойду угуп, мынакей. Биягы жайыл, биягы Сокулуктан баштап балдар келишти, молодцы. Бата берип коелу ушул балага деп. Анткени өзү баягы көзгө көрүнүп калган бала, ушу Московский районду коргоп жүргөн бала улак жагынан. Ошол эки бала бактылуу болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Ушул буюрса, эмки жылы беш тойго келели ушул маалда, э. Ошол Көлөй эке. Ждем. Молодецсиң иши кылып. Анын аркасынан ким, Рамис беле? Рамис. Рамис да буюрса ушундай. Рамис да буюрса ушундай бир өзүнүн байкесин тарткан улакчылардын бири болсун ушу Московский районду сүргөн. Ошол негизи эле Спартак айылына эле ушул чоң рахмат, алла ыраазы болсун ушу балдарына, баары Радик баштап, Азиз баштаган, Бакыт баштаган ышылып. Ушу балдарга алла ыраазы болсун, ишиңерге ийгилик, ден соолук, эч качан ышылып. Ушуңардан жазбагыла, ортоңор толсун, жигиттер. Ошол ар бир үйдө той болсун. Ошол, жигиттер, ар дайым эле Московский райондо той болуп эле коноктор келип турсун, э. Амин. Омурбек аке, духуңуз жетсе, казактан кыз алсаңыз, Рустам Малашенко деп. Ал үчүн сиз орус болуш керек да. Орус эмессиз. Рахмат. Коля, рахмат. Бар болуңуз, аман болуңуз. Жеңе, сизге да рахмат. Ылдыйкы тазимына Сары Өзөн Чүй элинин атынан да сизге рахмат. Ушундай дядь Колядан «Какой патрон?» десем, «Первый» деди го. «Со скольки?» десем, «С двух» деди го. Нормально, дядь Коль, молодец, молодец. Бирок баланы ким туат, билесиз, кулунду ким туат, билесиз, бие туат кулунду. Өзүңүз мактана бербеңиз. Жеңем мыкты, сиз мыкты экенсиз. Рахмат, рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат. Аман болуңуздар, аман болуңуздар. Эң башкысы, аман болуңуздар мына. Сиздер бар экен, ушундай той болду, ушундай жакшы ой болду. Ал эми төртүнчү орунга Мына. Төртүнчү орунга мен атайын мына бүгүн аке деп коеюн, э, дядь Коля аке, жеңе жана Сары Өзөн Чүй атайын мына бүгүн Рустам Малашенко.